Zinnun rahmatullah aleyhi, Misrilik Zinnun rahmatullah aleyhi aytат, Rajab ayı bu üröndükті еге тұрған ай дейді. Rajab ayı üröndükті еге тұрған. Егіп қалы екен дарматы тұрған, түсінтті? Üröndükті еге тұрған. Шабан айы аны суғара тұрған ай. Ал эми Rajab, Рамазан айы ола тұрған болса, егінді, түшімді жиі ола тұрған ай. Kimde kim Rajab ayında üröndük ekpese, Şaban ayında аны суғарбаса, Ramazan ayında adamlar üröndükті жиіп алып жатқан учурда аларды көрүп өтө өкүнүп калат деген экен. Түшүндү? Албетте урматтуу тууган, дүйнө үчүн канча мээнет кылып атабыз, кайра картошка эгиш керек болбойт, эмне кылат таластар, буурчак эгиш керек, кант кызылча эгиш керек, баг менен тигин эгиш керек, муну эгиш керек, бүт эле министрлер менен эле көйгөй. Кайра кандай кылабыз, былтыр эккендер жакшы болду, бирок түшүп кетти, сата албай, тонна чирип баратат, кандай кылабыз? Дүйнө мына ушундай нерсе, урматтуу. Дүйнөнү айдадың, болбой калса дагы өкүнөсүң, болду, өтпөй калса дагы өкүнөсүң да. Дүйнөнү айдадың, урматтуу тууган, эртең дүйнөгө мээнет кылдың, болбой калды, баары өкүнөсүң. Болду, өткөрө албай калдың, дагы өкүнөсүң да. Ошондуктан Зиннун рахматуллах алейхи бул айларды дүйнөгө салыштырган, урматтуу тууган. Мисал кылып эле салыштырган, бирок мунун сообу бул өкүнө турган эмес. Түшүндүңбү? Өкүнө турган эмес, урматтуу. Азыр албетте дыйканчылык дүйнөгө салыштырганда эгинди эккен жоксуң, жөн эле жаттың да эртең менен кечке уктадың, Шабан айында сугарган жоксуң, Рамазан айында какылдаганың менен эч кандай пайда чыкпайт экен да. Түшүндүңбү? Бири-бириңди кубалап эле итти уруп, тоокту кубалаганың менен пайдасы чыкпайт экен, урматтуу. Ошондуктан эмне кылайлы? Өзүнүн учурунда ар бир инсан темирди ысыгында бас дейт. Темирди ысыгында бас дейт, урматтуу. Рамазан, Рajab айында азыртан өзүбүздү даярдайлы. Андан кийин Шабан айында даярдайлы. И Рамазан айы келет, ошого даярданайлы, урматтуу. Эми караң, албетте дүйнөнү айдабасаң, эгин экпедиң, сөйтүп жөн эле жүрөсүң. Иш жок деп коелучу, Адамдар иштеп жатат, машалла. Эгин алып келди, акырында Rajab эмне кылды? Күздө келди дагы, тонналап картошкасын Казакстанга, Россияга өткөрүп атат. Акчаларын эсептеп атат, шыкыратып, миндиктерди бүтүндө эле. Сизде чөнтөгүңүздө бир сом жок. Карасаңыз алар миндик сумкага салып алган, кайра салып атат, эсептеп. Барып туруп сурадыңыз, 1000 сом берип турчу десең, жок, акча жок, өзүм иштетем деди да. Канча жек көрөсүң де? Ва, энең, өлген экенсиң де, ушунча бар болуп туруп бербей койду. Көрбөсөм бир жөндө, салып атат бул жака, акчаны эсептеп эле шыкыра салып эле, анан кармап турчу, биягын эсептеп алайын деп, кармап туруп 1000 сом берип турчу, кайтып берем, карызга сурап атасың. Садака сураган жоксуң, жардам берчи деген жоксуң. Карызга берип турчу, анан берем дедиң, бербей койду да ошондагычы. Өзүнүн акысы да, түшүндүңбү? Алан берсе дагы ошонуку, бербесе дагы ошонуку. Ошону дүйнөдө бербей койду, канча өкүнөсүң, Адамдарга жарыса да ойлосуң, бай өлсүн, байган сайын тырышат деген туура де. Ушунча миңдеген акчасы болуп бербей койду. Менде болгондо берет элем, сенде болбойт. Болбойт сенде, урматтуу тууган. Иштөөсүң каякта? Эми бул дүйнөдөгүсү да, урматтуу тууган. Эми ахиреттегиси өтө өкүнүчтүү да. Ошондон Зиннун Мисри ошону айтып атат, урматтуу тууган. Түшүндүңбү? Бул дүйнөдө 1000 сом берсе берди, бербесе канча өкүндүң, бирок эпте башка кылып тирилигин кылып кете бересиң. Эртең ахиретке барганда бир соогуң жетпей калды да. Бир эле соогуң жетпей калды. Тиги соо дүңгүрөтүп уже бейишке кирип баратат, соо буякта артып жатат. Түшүндүңбү? Албай койсо да уже бейишке кирип баратат. Ушунуңдан берип турчу, аякта калат экен болсо, жок, тийбе деп коюп кирип кетти да. Тийбе, керек болот деп коюп кирип кетти. Эми канча өкүнөсүң да, урматтуу тууган. Эми канча ыйлайсың, эми канча кайгырасың, бирок кеч болуп калат, урматтуу тууган. Ошондон ар бирөөбүз, ар өзүнүн учурунда. Эми караң, бул ай туурасында Аллах, алымдардын бирөөсү айткан экен, жыл, негизиден жыл бул өзү бир даракка окшош. Rajab ошол дарактын жалбырагы, Шабан ошол дарактын мөмөсү, Рамазан айы ошол мөмөнү үзүп ала турган, жыйнай турган ай. Демек сен биринчи дарагың барбы жокпу, ошону карап кой деген экен да. Сен дарагың барбы жокпу, ошону карап кой. Дарагың жок эле, жалбырагы жокко, көрүнбөйт го, үшүгүрүп кеттиби, эмне болуп атат деп, Демек, урматтуу, бул деген сөз 12 айдын бардыгында ибадат кыл. Өзгөчө эми ошол ибадатыңды күчөйт.
Кайсыл айда? Rajab, Şaban, Ramazanda күчөйт экен да. Сентеби? Сезон келди. Сезонда иштеп калыр маты туган. Калганда жөнөкөй окусаң окусаң окубай жүрдүң. Ораза кармасаң кармап, кармасаң кармабай жүрдүң. Болот да пайдат деп коюпчу. Эми урматтаган сезон келди. Негизден аракта дарагың барбы? Ошону карап кой биринчиден. Албетте эми жалбырагын кара, сууну кара, мөмөсүнү. Андан кийин жыйып алган иншалла бул дүйнөдө дагы, ахиретте дагы өкүнбөйсүң урматтуу туган. Себеби жана хадисте айтып өттүк, кимде ким иман менен, ихлас менен кармай турган болсо, не кылат дедик? Аллах Таала алапес оорусунан, жинди оорусунан жин кирип кетпейт. Жана башка бардык кырсыктардан сактайт деди урматтуу туган. Ошондон ар бир муну карайын. Эми Ражап айында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү мындай дуа кылчу экен. Аллахумма барик лана фи Rajab ва Шаъбана ва баллигна Рамадан. Ey Allah'ım bizge Rajab ayında jana Şaban ayında bereke bergin. Jana bizdi Ramazan ayına jetkirgin dep дуа кылган экен. Эми албетте 2 ай калды, ким жете турган болсо, Рамазан айына. Ошондон эми урматтуу Рамазан айында кенен кыйналбай, берекеттүү өтүш үчүн ушул Ражап менен Шабан айында көбүрөөк дуа кылат экенбиз. Пайгамбарыбыз кандай дуа кылган болсо, дал ошондой дуаларды. Пайгамбарыбыз өзү дуа кылып атат: "Я Аллахым, мага Ражап айында жана Шабан айында береке бер." Түшүндүңбү? Береке бардык нерсе, убакытыңа береке. Түшүндүңбү? Тапкан айлыгыңа береке, ден соолугуңа береке, жашооңа береке. Береке бир эле нерсеге кетпейт. Түшүндүңбү? 1000 сом тапсаң ошол 1 айга жетсе экен деп элечи. 5 сом ошол 1 айга жетсе болду эле. Албетте, жетти эле. Убакытыңда береке болбосо не кыласың? Түшүндүңбү? Убакытыңа береке боло турган болсо, бир адам 1 саатта 1 күндүк ишти бүтүрсө, сен ал 1 саатта бүтүргөн ишти 1 айда дагы бүтүрө албайсың да. Эртең кел деди, азыр бошобой атыптыр. Эртең келсең өзүм бүтүрүп коем деди. Барсам бүгүн келбей калыптыр, бүгүн майрам экен, иш күн эмес экен. Кыргызда майрам эле көбөйдү деп эле жүрө бересиң да. Мына ошондон урматтуу туган, сиз биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сураган берекени ар бирөө сурайлы жана аракет кылайлы.